Samarkandta iş sapara menen jürgön prezident Sadır Japarov Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан менен жолугушту. Анда кыргыз-венгер кызматташтыгын мындан ары өнүктүрүүнүн келечеги талкууланды. Муну менен катар өлкө лидерлери транспорттук, соода, экономикалык жана маданий-гуманитардык тармактарда алакаларды арттырууну карашты. Кыргызстан бордош жана стратегиялык өнөктөш мамлекет болгон Венгрия менен кызматташтыкты жогору баалай турганын белгилеген Садыр Жапаров жогорку көрсөткүчкө жеткен кыргыз-венгер дипломатиялык мамилелерин жаңы деңгээлге чыгарууга олуттуу потенциал бар экенин айтты. Экономикалык жактан да кызматташтыгыбыз жогорулап келатат. Бизде мисалы Кыргыз-Венгрия фонду иштеп баштады. Аган ошол 24 миллион долларга заявка түштү бизнес проекттер боюнча. Сиздердин биздин студенттерге мүмкүнчүлүк түзүп берип, Венгрияда окуп аткан, Будапештте окуп аткан студенттерибиз үчүн дагы терең ыраазычылык билдирип кетем. Sizdin Kırgızstan'a kayısılı vakta olduğusun gelip geçişinizde çakıramın özümüzde ıngaylı vakta Cana Vengriyan prezidenti, benim kollegam prezidenti ayımdı dağı çakırat ilim. Bu vizitleri duyuşturu olsak, bugünkü günde gündön dağı cakşı, coğurku dengeyle abdamday terengdeşken mamileni alıp gelgenge şart düz beretiler. Виктор Орбан өз кезегинде мамлекет башчыларынын бетме-бет жолугушуулары эки тараптуу алаканы өнүктүрүүгө жакшы түрткү берерин белгилеп, учурда жогорку деңгээлдеги өз ара сапарлар каралып жатканын эске салды. Ал ошондой эле венгер тарап Кыргызстанга инвестиция салууга кызыктар экенин билдирди. Мындан сырткары өлкөлөр ортосунда түз аба каттамын ачуу зарылдыгын мисал келтирди. Экономикалык кызматташтыкты дагы да алдыга жылдыруу үчүн соода мамилелеринин потенциалын толук көлөмдө пайдалануу зарыл. Ал үчүн кыргыз-венгер өкмөттөр аралык комиссиясынын иштери өз натыйжасын берери жолугушууда айтылды. Садыр Жапаров менен Виктор Орбан эки өлкөнүн элдеринин бакубатчылыгы үчүн эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө жигердүү кызматташууну улантууну макулдашышты. Мээрим Дүшөналиева, Жантай Макенов, Самарканд шаары, Өзбекстан.